бардык нерсени кылса болот. Эгерде сен кедей үй бүлөдө төрөлгөн болсоң, кедей үй бүлөдө төрөлгөн болсоң, бул сенин эң чоң бактың болуп эсептелет. Эгерде сен бир генералдын баласы болсоң, бир чокуга чыксаң, генералдын баласы дейт да. Не болсо генералдын баласы, тарыхта ошол бойдон калып кетесиң. Bir ийгиликке жетсең, байдын баласы болуп туруп, ошо байдын баласы деп ошонун астында калып кетесиң. Эгер бир илим жаатында күчтүү нерсеге жетсең, паланчынын күйөө баласы деген астында калып кетесиң. Эгерде сен ошого күйөө бала болсоң, илимдүү адамга. Айтайын дегеним не? Нөлдөн чыгышың бул эң чоң ийгилигиң болуп эсептелет. Себеби сен алдыңда бирөө ийгилик жараткан эмес, анын астында көлөкөсүндө калып кетпейсиң да сен. Сен ушул нөлдөн чыккан адам катары тарыхта каласың. Буга мен бир канча мисалдар айтышым мүмкүн. Мисалы Apple компаниясы, iPhone'дорду бүт дүйнө жүзүнө карматып койгон Apple компаниясы бул гаражда баштаган ишин, нөлдөн баштаган, гараждан баштаган. Мусулман эмес, Кудай дебейт, Аллах дебейт. Бирок аракети барлыгы үчүн Аллах Таала аларга да берип атат сыноо дүйнөсүндө болгондугуна байланыштуу. Apple компаниясы ошо нөлдөн көтөрүлдү. Microsoft дагы ошо гараждан, Мерс компаниясы дагы ошол арендага бир арзыбаган жерлерди алып, Мерс дүйнөлүк компаниясы дүйнө жүзүнө Германияда эң чоң заводдорду ачып, ушул дүйнө жүзүндө машинаны жиберип аткан Mercedes-Benz нөлдөн баштаган ишин. Эгер сен бул дүйнөдө соопту дагы, акчаны дагы баса турган болсоң, акыретиңде бул дүйнөдө да сонун болот, адалынан кылсаң. Туура, акыретте сооп өтө пайдалуу. Көп сооп тапкың келсе, акчаны көп тап. Мисалы, имаратты салып, медресе кылып койсоң, ал жерде өлгөндөн кийин да сооп жетип турат, мисалы үчүн. Ошондой экен айтайын дегеним, акчаны пачкалап тап, Mercedes-Benz'тин машинасын өзү коробкасы менен үйүңө алып келип берип коет сага. Үйүңдө эле бир телефон кыласың болду, машина өзүң үйүңдө астыңа келип калат. Эгерде сен бүгүн кыялкеч болуп, жатып алып эле телефон чукулап ушундай болсо экен деп жата берсең, 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин ушул жатыш ушул бойдон калып кетесиң. Өзгөрүү болбойт жашооңдо. Нөлдөн чык. Нөлдөн чыгуу бул бакыт болуп эсептелет. Себеби бир сапар кылсаңыз, биз азыр мына Вьетнамдабыз. Мисалы бир жерге сапар кыла турган болсоңуз, ошол сапарга жетип баруу эмес, ошол жерге чейин жетип барганга чейин жолдогу кызыктуу нерселер эсиңизде калат да. Ошол жердеги баргандан кийинки эс алуу эмес, ошол жердеги жетип баруу, жолдогу азаптар, кыйынчылыктар эсте калат. Эстегенизде ошону эстейсиз. Ошондой сыяктуу нөлдөн көтөрүлүп баратканда бизнес кылып, кийин көп акча тапкан учурлар сага жакпай калат. Ошо нөлдөн көтөрүлгөн учурлар кана кайтып келсе деп каласың да. Ошондой деш үчүн бүгүн аракетиңди кыл, урматтуу жигит. Мен сага ишенем. Алга.